Ассалам алейкум, көрүүчүлөр, катталуучулар! Кызыл Кыя унаа базарындабыз. Атайын келдим дагы, базардан кирип эле оңго бурулуп, төрүнө кирдим дагы, ушул жерден, бул бөлүгү ушул жерден башталды. Базарды айланып, баардыгын тартып чыктык, бөлөк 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 кылыпчы. Ушу каналга катталып, колдоп койсоңуздар, дагы дагы сиздер сураган жакшы комментарий калтырып, сиздер сураган, сиздерге керек машиналар жазсаңыздар, ушуларды тартып турабыз. Жаман сөздөр жаза бербестен, анча мынча кемчиликтер болсо, эми көңүл бурбаңыздар, эми баарыбыз эле идеал эмеспиз да. Ошо кыска жарнамабыздан кийин сиздерге видеону улантабыз. Сиздерге сонун жарнама. Мына болгону 250 сом. 250 сомго нерсе алып, суу алып, чегип коюп, балмуздак жеп, дагы бирдемелер кылып деле жок кылып бересиздер, чынбы? Карапайым эл үчүн мына жөп жөнөкөй эң сонун мүмкүнчүлүк. Мына буякта вот холодильник, мына газ плита, стиральный машина, идиштер, бензопила. Бул жерде чоң мындай кухонный мебель бар эди, аны азыр койгонго жетишпей калды мына, бирок ал дагы бар. Мындан кийин болсо бетономешалканы караңыздар, көп акелерибиз сурап. Болгону 250 сом. 250 сом менен чоң мүмкүнчүлүк. Бул жагында велосипед. Мына ушуга катышыңыздар, туугандар. Төмөндө телефон номерлерге чалыңыздар. Мына велосипедтерди да койдук, өтө сонун. Мынакей набор ключ бар бул жагында. Ошондой эле мына машина, мынакей, мына 2011-жылы чыгарылган, мына Кыргызстан номер, документтери бүт баардыгы жайында. Мына 250 сом, бул өтө чоң мүмкүнчүлүк да, чын. Просто катышыңыздар. Бут тоскоолдук кылып, көрө албастык бирдемелер кылып, ушундагы андай эле, мындай эле деп жазгандан көрөчү, ойноңуздар, отуңуздар, ийгилик барыңыздар, чоң мүмкүнчүлүк. Эми Матиздер, Матиз үчтөр, Спарктар, Кия Морнинг, ушундай машиналерди тартканга аракет кылабыз. Мына акабыздын Нексиясы дагы өтө жакшы жакты. Канча болду, атака, баасы бунун? 240, а? Жылт машина экен. Номерлер жазбапсыңар да. 240 000 экен ушул Нексиячы. Мына карасаңыздар, четкий экен. Мына базарды баштадык, көрсөтөбүз сиздерге. Мына жерде кара түстөгү Ласети, баасы 400 000 сом экен. 78 менен 66 65 88 номерине чалсаңыздар болот экен. Өтө идеал, четкий машиналер тартканга аракет кылабыз. Азыр эми мына ак Фит бар экен. Фит сурагандарга да. Сиздикиби машина? Так, 250 000 дейт го. Номер российский экен да. Мынакей, каалоочулар, алуучулар болсо, мына номерге чалыңыздар. Мына арзан Фит, российский номер экен. Аласыздар дагы, анан 10-регионго өткөзүп аласыздар. Кана, 810бу? Жүрүңүз. Мына Тико аке суранып калды. 810ду көрсөтөлү. Роса мээнет кылып, мынтип жамапты, караңыздар. Азамат, мына 150 000 кеми бар дейт. Мына номерге чаласыздар. Мына 150 000 экен. Бул эле жанында дагы бир Тико турат экен. Мына 180 000 экен бул. Мына 180 000. Мына бул эле жанында бир Матиз турат. Матиз канча дейсиз бул, ака? Бул эле жанында Chevrolet Spark. Сиздерге бул машина канча дейсиз бул жакты? Sparkта булар баардыгы, а? Канча пулу? Бул жак десеңиз. Ассалому алейкум, машиналарыңыз канчадан, таксыр? Мынау 750 экен, көк түстөгү. Бул 700 экен. Ана номерге чаласыздар. Ана жазып коюптум. Мында дагы бар экен. Spark 600. Мына номер жазып коюптур, 630 миң экен мына. Четкий машиналар да буларчы. В общем, 700 миңге алат экенсиздер да. Мына кара түстөгүсү. Мунун баасы жазылбаптыр. Мунун жанында мына Kia үлгүсүндөгү машина. Бул 228 менен 09 09 68 номер экен. Бирок баасын жазбаптыр. Мынау Матиз, цена договорная дейт, 350 000 экен. 700, 755 менен 25 26 43 номери Матиз 2 экен. 350 000 да болобу? Так, мунун жанында Тойота 450 000 экен. Мына мынтип зор кылып жазып коюптур бааларын. 70 менен 63 29 28 номерине чалды. 1,4 объем экен. Мынакей. Мына. Жакшы машиналар. Андан кийин болсо мына жакшы Матиз экен мынау Матиз. Бул механика, автомат экен. Матиз автомат, мына номерге чалсаңыздар болот экен. Мына 551 43 85 85, 270 000 экен мына баасы. Матиз автомат экен. Жылы 2004 экен жылы. Мынакей. Бул Матиз болсо 2003 экен, бирок баасы жазылбаптыр. Матиз 1 экен. Эми мынау эки Матиз дагы жакшы көрүндү. 250 000 экен мына Матиз. Караңыздар. 500 менен 136 980 миң. Нексияларды 250 миңге, Матиздер дагы 250 миңге алат экенсиздер да, мына ушундай орточо. Айдай бериңиз. Бааларды. Маркалар силердикиби? Нексия биздики. Кайсы? Пулу жазылганбы? 235 000. Ушул, а? Ооба, кузовунда иши жок. Крас. Химическая полный. Химчистка, полировка болгон экен. 230 дедиңизби? Ооба, 230. Бир аз кем. 230 миң, бир аз кеми бар экен. Ошол номерлерге чала бересиздер, мына номер. Экөө бир да туурабы? Ана. Кайсы, бул? 200 миң экен, а, мына. Мына номер мына. Мына машина сеникиби? Кандай номер сомур жазбадыңбы? Эми келдим азыр. А, болду. 32 айтып коер анда. 72 менен. 72 менен. 51 51 36 51. 36 51, ушул номерге чалсаңыздар. 230 миң кеми бар экен. Тап таза экен мына карасаңыздар. Ичи дагы. Салондору таза, приятно. Мынакей. Нексия бирлер жакшы өзү. Мында караңыздар, сиздерге секрет көрсөтөм. Нексия айдап жүргөндө көп билбесе экен. Аркасы кеңири болот мына жерге путтар салгандачы. Нексия экилер ушул жерлери өтө тар болот. Полировка болот. Опа, мынакей, мына окшош Нексиялар. Бул жүдө тартабыз да. Мына светтен бир аз эле тогураак экен. 160 миң экен, а? 70 менен 86 0003 алмашуу жолдору бар. Мынакей. Кызыккандар чалып сүйлөшүп ала бересиздер. Алмашуу жолдору бар экен. Документтери жакшы эле, а? А, болду. Азыр документ неме болуп калды баары да, анан машинаны го эптеп алышат. Майли, базарыңар берсин. Мына жерде бир Матиз көрдүм эле мен дагы. Мына Chevrolet Spark. 460 миң экен мына. Ушинтип баасын жазып койсо, 553 менен 35 44 49 номериге чалсаңыздар болот экен. Мына жанагы Nexia жүрүп атат. Гурр деп жүрөт экен. Бирок чындыгында жакшы экен, 230 миң экен. Караңыздар. Кандай ойлойсуздар? 230 миңге стоит пи? Кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылайын деп дагы эле ушул орусча сүйлөп алам да. Пулу канча, ака? 280 ками бар. 280 миң кеми бар экен мына, 2008. 280 миң кеми бар экен мына. Тап таза. Матиз экен. Ассаламу алейкум. Алып келдиңизби? Жакшы. Тюнингделген немесин алып келиптир. Мында жанында Матиз бар экен, мында кошуп коелу. 270 миң экен бул. Бул Матизден 10 миң кам экен бул, караңыздар. Гетсти канча деп атат экен, акалар? Сиздердикиби? Пулу канча экен? Канча экен пулу? 370. 370. Мына номери. 370 миң экен бул. Бири бир объем экен. 370 миң сом экен. Мына Матиздин дагы алдыларын ачып коюптур мынакей. Ички көрүнүштөрү да жакшы. Коробка механика. Мына телефон номер. Мотор тартың, моторду. Азыр мотор тартабыз эми. Канча экен мунун пулу? 190 кеми бар экен. Азатбекке чалдыңыз. Э, боя келдиби? Мына. Мынакей. 190 миң кеми бар. Жаппай тур азыр. Клиент келди, клиент. Мынакей. А, клиент келдиби? Окей. Канча сурап атасыз? 225 58, мынакей. Жук машина экен. Окей. 190 000, а? Биз кеми бар экен еще да, караңыздар. Алып коюңуздар. Достор, силерге ар дайым мен сонун жаңылыктарды жарыя кылып келип отурам. Мынау М банкты билесиздер. М банк дейм да, Мөл Булак. Бул жагы болсо военкомат мына. Ушул жерде жүрүңүздөр эми. Түп түз вуу этип келесиздер дагы. Мында кирсеңиздер, бул жерде чехолдун түрлөрү бар. Үйүңүздөргө камера орнотуп берүү бар. Анча-мынча Кызыл-Кыяда жок мына стеклолор бар мына. Еще Кызыл-Кыянын баасынан арзан, чындыгында арзан. Кадамжай шаары темселеп Кызыл-Кыяга, ол жагы Хамионго барып отурбай, ушул жерге келиңиздер мына. Менин атымдан келдим десеңиздер, сиздерге дагы дагы скидка болот. Издеген буюмуңуздардын бардыгын табасыздар мына. Көрдүңүздөрбү, колонкалар, бүт бардыгы, өтө көптөгөн буюмдар бар бул жердечи. Өзү кичинекей болгону менен берекелүү дүкөн. Көп нерселер табасыздар жерде мына. Сааттар, кол сааттар. Жада калса кымбат сааттар, мына саат өзү эле вот базарда 5000 сом турат, бул жерде 3000 сомго аласыздар. Мына саатты караңыздар мына, тойлорго жигиттер таап чыксаңар, кыздар вау дейт. Короче, ушул жерге келиңиздер, биз ушул жерге сиздерди чакырабыз. Эле мына эң жакшы жери, любой айфонуңуздарды 17 кылып беребиз мына. Ушул жерге келиңиздер, а? Биз сиздерди ушул жерге чакырабыз. Жакында ушул жерде сонун сиздерди дагы дагы акция, скидкалар күтүп турат. Мынакей. Ошол жактан киресиздер. Саламатсызбы, келиңиз деп коюп күтүп алат экен.